Мындан бир нече күн мурун Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров маегинде санэптештирүүнүн артыкчылыктары тууралуу айтып берди. Чынында эле мамлекет башчысы бул маселелерге башынан эле өзгөчө көңүл буруп келет. Бул багытта бир катар чечимдер кабыл алынган. Ошол чечимдердин бириси бул мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүнө маалыматтык коммуникациялык технологияларды киргизүүнүн татаал процесстери күндөн күнгө уланып, жыл сайын бул максаттарга республикалык бюджеттен ири каражаттар бөлүнүүдө. Жакында ар бир жаран санариптештирүүнүн бардык артыкчылыктарын мамлекеттик кызмат көрсөтүү тармагында сезе баштайт деп ишенем. Бул биздин президенттик администрациянын кырдаалдык борбор тууралуу айта кетсек, борбор 21-жылы 22 октябрында президенттин жарлыгы менен түзүлгөн. Биздин негизги милдетибиз өлкө жетекчилерине башкаруу чечимдерин ыкчам кабыл алуу үчүн маалыматтык, аналитикалык жана эксперттик колдоо көрсөтүү болуп саналат. Бул милдет албетте санариптик технологияларды колдонуу менен ишке ашат. Биздин борборго мамлекеттик органдардын жана ишканалардын 30'dan ашуун маалыматтык системасы туташылган. Борбордун ар бир кызматкери тармактык эксперт болуп саналат. Жана өлкөнүн жетекчилигине ыкчам маалымат берүү үчүн өз аймагындагы кырдаалды күн сайын көзөмөлдөп турат. Бул системаларга өлкө жетекчилигинин түздөн түз кирүү мүмкүнчүлүгү бар. Аталган системалардан тышкары ар бир тармактар боюнча 600'dan ашуун байкоо камералары борборго кошулуп, жетекчилик берген тапшырмалардын аткарылышын эффективдүү көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк бар. Мисалы, коопсуз шаар долбоорунун байкоо камераларынын аркылуу биз коомдук тартиптин абалы көзөмөлгө алынганбыз. Мектептердин курулушу өзгөчө токтолуп кетким келет. Белгилүү болгондой, өлкө жетекчилиги 23-жылдын аягына чейин 100 мектептин курулушун бүтүрүү милдетин койгон. Курулуштун жүрүшүндө объектилерге орнотулган видеокамералар аркылуу күн сайын көзөмөлдөө жүргүзүлдү. Кемчиликтерди өз убагында аныктоонун натыйжасында жетекчилик ыкчам чечимдерин кабыл алып, мектептерди өз убагында ишке киргизүү камсыздалды. Дагы бир мисал, заманбап санариптик чечимдерди ишке киргизүүнүн аркасында өткөн жылы биз Сосновка жана Каракөл пункттарындагы төлөмдөрдүн жыйындарын 37% көбөйүп, республикалык бюджетке 200 миллион сомго жакын каражат түшкөн. Ал эми салмактык жана габариттик көрсөткүчтөр сакталбаган үчүн 30 миллион сомго жакын айып пул салынып, бул көрсөткүч 22 жылга салыштырмалуу 3 эсеге көп экенин баса белгилеп кетким келет. Бюджеттин кирешеси тууралуу айтсак, биз күн сайын бардык кирешелер тууралуу маалыматтарды көзөмөлдөйбүз. Системалар аркылуу салыштырмалуу талдоолор жүргүзүлүп, кирешелердин динамикасы каралып, иштеги кемчиликтер аныкталууда. Заманбап технологияларды колдонуу менен бюджеттин чыгашалары да көзөмөл жүргүзүлүүдө. Мисалы, ири мамлекеттик ишканалардын унаалары атайын GPS трекерлер менен камсыздалып, алардын маршруттары, күйүүчү майдын сарпталышы жана техниканын максаттуу пайдаланылышы көзөмөлгө алынган. Негизинен биздин борборго кошулган системалар конкреттүү маалыматтарга жана цифраларга таянып, тереңирээк талдоо жүргүзүүгө жана өлкө жетекчилигине тиешелүү сунуштарды берүүгө мүмкүндүк берет. Учурда биздин адистер жана башка мамлекеттик органдардын адистери менен бирге ар кандай системалардан бизге келген чоң маалыматтарды талдай турган атайын санариптик платформаларды иштеп чыгууда. Мен жогоруда айткандай, биздин ишмердүүлүгүбүз санариптештирүү процесси менен тыгыз байланышта жана биз да өз тарабыбыздан мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүн санарип форматка толук жана натыйжалуу өткөрүү үчүн бардык күч аракеттерибизди жумшап жатабыз. Өлкө жетекчилигинин тапшырмасы менен 23-жылы биз болгон соцобъектилердин баарына көзөмөл жүргүзгөнбүз. Ушу борбордун алкагында. Ушу быйылдагы биз титулдук
лист бекилгенден кийин биз дагы көзөмөл, тыкыр көзөмөл жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күнү азыр биздин кырдаалдык борборго 60'tan ашуун камера кошулган. Бул мектептерде айта кетчү нерсе. Бул азыр сиздердин алдыңыздарда азыр биздин Кыргызстандын картасы бар. Кайсы жерде кандай курулуш жүргүзүлүп атканы маалым болуп турат. Ошо менен сиздерге ар бир региондо, шаардагы кандай курулуш жүргүзүлүп атат, кайсы этапта, кайсы компания, канча проценти бүттү, кандай кемчиликтери бар, биз ушул экрандан көрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Азыр биз ача турсак, мына Бишкек шаары боюнча ачалы. Мына сиздер бул экрандан күбө болуп турусуздар. Бул жерде сиздерге бул Бишкек шаарындагы 54-чү орто мектебинин дополнительный корпусу салынып аткан көрүп турасыздар. Бул жерде бизде маалыматтын баары берилген. Бул жерде кайсы жерде салынып атканы, канча окуучу орунга салынып атканы, качан башталганы, проекттик мекеме кайсы болгонун, азыр салынып аткан подрядтык мекеме кайсы болгонун, сметалык наркы жана ошондой эле бүгүнкү күнү канча финансирование бүткөнүн жана ошондой эле канча процент бүткөнүн белгилүү болууда бул жерде. Өзүңүздөр көрүп аткандай бул жерде онлайн камерабыз бар. Ушул жерде биздин болгон курулуштун жүрүшүн биз бул жерде көрүп тура алабыз. Канча курулушчу бар, канча курулуш техникасы бар, ошонун баарын көзөмөлдөөгө болот. Жана ошондой эле бул Бишкектен башка дагы биздин ар бир региондо ар бир салынып аткан школдордун баарын, мектептин баарын бизди биякта камтылган. Мына бул жерде көрүп атканыңыздардай, бул жерде Чаек айылында, Жумгал районунда толук тоо корпусу музыкалдык мектебинин жүрүшү биякта көрүнүп турат сиздерге. Бул жерде да бардык жанакы айтылган маалыматтардын баары бар. Мына бүгүнкү күнү 42% даярдыгы бар. Мына азыр онлайн көрүп атасыздар, тигине оң тарап жагын карасаңыздар, курулушчулар иштеп атышат, биякта техникалары турат, иштеп атат. Бүт ошонун баары тыкыр көзөмөл алынууда. Жана башка мына бул жерде көрө аласыздар, Чүй областындагы Новопавловка айылындагы лицейдин курулушун көрүүгө болот биякта. Бул жерде да болгон толук маалыматтар бар. Бул жерде сүрөттөрдү да байкап кетсеңиздер, бул жерде ар бир этап курулуштун ар бир этабы бул жерде бизде сакталып калат. Биз ошого салыштырмалуу процесс, процент строительстволардын баарын биз биякта көрүүгө болот. Кандай материалдар менен кимдер иштеп атат, биякта өзүңүздөр көргөндөй камералар дагы онлайн көргөзүп турат ар бир нерсени. Бул бизде ушул Кочкор районундагы Кара Тоо айылындагы 275 орундуу мектептин курулушун көрүп отурасыздар. Бул жерде сүрөттөрдү ар бир этап, ар бир кабинет болот, ар бир имараттын ошол жерде сүрөттөрүн көрүүгө болот. Жана ошондой эле биякта мына өзүңүздөр маалым болгондой мына видеокамеранын онлайн бар. Все онлайн сведения, которые аккумулируются и обрабатываются там, именно в налоговой службе, в таможенной службе, все здесь синхронизировано именно здесь, в данном центре. Это количество контрольно-кассовых машин. Мы имеем, да, у нас имеется возможность, исходя из созданной системы в государственной налоговой службе, эти все сведения синхронизированы у нас в центре. И мы здесь имеем, можем наблюдать и контролировать здесь каждую контрольно-кассовую машину. За сутки сколько оно через эту контрольно-кассовую машину проходит денежных средств и какая оплачивается именно. Каждый чек мы можем контролировать здесь. Вот.
Как вы видите, здесь все у нас рынки, все рынки, все торговые центры здесь. И вот здесь количество, да, используется контрольно-кассовых машин. Бул жерде көрүп аткандай сиздер бул биздин таможня жаатындагы болуп акча түшүрүлөрдү көрүп атасыздар. Бул жерде бизде дайым бизден инфографикалар көрүнүп турат. Кайсы айда канча түшкөнү, кайсы жактан түшкөнү, кайсы посттон түшкөнү, бул бизде дайым бул маалыматтарды дайым талдап кайсы жерден аз түшүп атат, кайсы жерден көп түшүп атат, эмне себептен ошондой болуп атат, себептерин ошол тийиштүү талдоо жүргүзүп, жетекчилик дагы менен биргеликте ошол маалыматтарды талдап турабыз. Мына бул жерде көргөнүңүздөрдөй, бул жерде бул төлөмдөрдүн түшүшүн динамикасын көрүп атасыздар. Мына кандай болгон 2019 жылы, 2020 жылы, 2021 жылы, 2022 жылы, мына 2023 жылы мына 117 миллиард сом түшкөнүн өзүңүздөр күбө болуп турасыздар. Мына бүгүнкү күнгө түшкөнү салык таможнялык төлөмдөрдөн 11 миллиарддан ашык түшкөнүн көрүп күбө болуңуздар. Да, на текущее время. 24 жылдын бүгүнкү күнгө чейин башынан баштап. Бизде биякта дагы таможня ар бир посттун бизде видеокамераларыбыз бар. Ошо видеокамераларда ар бир таможенный процедура машине өтүп аткандарын, кайсы груз менен кандай өтүп аткандарын биякта байкап турса болот. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Торугарт өткөрмө пунктусун көрүп атасыздар. Кызыл кия, Иркеш там, Достук бул эл аралык өткөрмө пункттары бул жерде. Ар бир машине киргенин, чыкканын, канча убакыт оформление болгонун ошонун баарын көрүүгө болот, ошонун баарын талдоого болот. Мына бул жерде бизде кумтөр бар. Бул жерде 300'дөн ашуун камера коюлган. Бул жерде ар бир технологический процесс. Мына көрүп атасыңардар, өзүңөр мельницаны көрүп атасыздар, биякта транспортный лентаны көрүп атасыздар, сырттагы акыбалды көрүп атасыздар. Бүт ушул жерде байкоо болот да. Бул жерде дагы айтып кететин нерсе, жанакы айтылган ар бир машинеге GPS трекерлер коюлган бул жерде. Ошону кандай сарпталып атат, кандай каякта ишмердүүлүгү болуп атат, ошонун баарын көрсө болот да. Бул болсо кыргыз көмүрдүкү. Кыргыз көмүрбү? Бул кыргыз көмүрдүкү. GPS трекерлер ар бир машинеге коюлган. Бул жерде кайсы жака кетип баратат, кайсы тарапка кетип баратат. Мына ар бир машинени ачып караса болот бул жерде. Вот у нас тоже несколько десятков камер, связаны именно с месторождением Карагече и обслуживающими ими компаниями. Здесь это мы непосредственно видим сам разрез, весовые видим. Здесь у нас именно пункты пропуска. Вот здесь видите сами столовую, видите, да, вплоть до столовой. Вот, да, мы вам, да, да, можно, в принципе, и это. Здесь мы сейчас можете увидеть, видите, здесь касса. Мы можем контролировать деятельность именно этого сотрудника, который сидит на кассе, на кассовом аппарате. И это в последующем это исключает какие-то человеческие факторы и какие-то хищения или другие эти. Ну, сами видите, это ремонтная, сколько техники на ремонте стоит, на какой стадии мы можем видеть, отслеживать. И своевременно эту информацию давать руководству, чтобы были приняты своевременные управленческие решения. Вы сами видите, вот в Карагече это сам разрез, вот здесь загружается, очередь какая стоит, как работают, там скрышные работы ведутся, и погрузка самого угля идет. У нас здесь есть какой-то компонент безопасного города. У нас сюда синхронизированы камеры безопасного города по всем регионам, как вы сами являетесь свидетелями. Здесь Баткен центр, все областные центры. Вы видите видеокамеры.
Эти данные также у нас специально выделенный эксперт есть, который также здесь анализ осуществляет. И на основе анализа вот эти контрольные данные мы уже докладываются руководству и принимается соответствующее решение. Сіздер өзіңіздер көріп болып отқандай, бұл Баткен облысындағы белгілі төрт көше участогында біздің камералыз тұрады. Бұл жерде де дайым көзімөлді. Қандай конфликт, қандай бір нештатный ситуация болса дағы, біз бұл жерден көзімөлге алынып, тиісті органдарға уағында малымат жеткіріп, осы жерден чараларды көруге біз малымат беріп, тапшырмаларды беріліп тұрады.